Babağlay, babalarım. Sizlerge rahmet. Zamırım tavıldı. Süleştim. Gönülüm doldu. Sizlerge hoşuman mineler rahmet. Ömürünler uzun olsun. Alanınlar altın olsun. Baskan yorular altında olsun. Eş çıkış tatlıla işiner altında olsun. Balların ardına ölümdüle ömrünler uzun olsun. Zamırım sağıldı. Süleştim. Gönlüm doldu. Tümdüm. Алло, Аскат. Мен Атамкулов, Гүлна Атамкулов, Самирбектен Эжези Атамкулова Гүлнарамын. Ова, 19-чү майда интернет боюнча булактарга негизги эмелер таралып, ушул кемпир жөнүндө балазын издөөгө салганбыз. Балазы табылды, байланышып сүйлөшүп атабыз. Кече күнү сүйлөшкөнбүз. Кече саат 2:00 сүйлөшкөнбүз. Ошого табылгандыгы жөнүндө маалымат берип койсоңор. Интернеттерден силерден сураныч. Анан кайсыл шаарда экенин точно айткан жок, бирок келет. Ушул жетиштүү болуш керек. Сура баскат. Ооба, давлением көтөрүлдү аябай көпкө. Кече эписалыш жок эле, бүгүн баланс алып азыр билдирип коеюн дедим. Аскат, сураныч табылгандыгы жөнүндө интернетке чыгарып койсоңор. Жакшы болду. Силерге да аябай чоң чоң рахмат. Апам болсо ак батасын берип атат. Командировочный башка жакта иштеп жүргөн болчумун дейт. Балдар менен биз менен сүйлөшүп атат. Кудай бирөө тез тез байланышып туруп эми келип калат го. Контрагым бүтсө келем деп атат. Өзү негизи андай деле жаман бала эмес. Ошо үй жай тоңдоп ата энесин бутка тургузуп ушуларды жакшы кылам деп кетти эле бир үйдүн жалгыз баласы. Ооба, силерге да чоң рахмат. Апам ак батасын берип жакшына кылып силерге да эме кылып атат. Кечеден бери кубанычы коюнуна батпай азыр бир аз ооругандыгына байланыштуу үйдү алып карап атат. Аскат, жумуштагы баардык жааматтарыңарга чоң рахмат. Баардык жааматтарыңарга чоң чоңдон рахмат. Ишиңерге ийгилик, ар дайым жүзүңөр жарык болуп, жасаган жумушуңарда дайым ийгилик болсун. Чоң чоң рахмат.